Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге өтө бир ходовой жерде жайгашкан, баасы арзан баага коюлган, сатыла турган бизнес помещение жөнүндө информация бермекчимин. Баасы действительно арзан, достор. Мына ушул домдун биринчи этажында жайгашкан помещениябызчы, техпаспорту дагы бар, сразу закон түрүндө госрегистрден өткөрүп берет. Помещенияны алып, сиздер арендага берип койсоңуздар болот, өзүңүздөр иштетсеңиздер болот. Мисалы, мына бул жакта магазин ачылыптыр, продуктовый магазин, көрдүңүздөрбү? Ошо продуктовый магазиндин эле мына бул жагындагы помещение болуп калат. Өтө сонун жерде жайгашкан. Мына караңыздар, население өтө көп, бул жакта домдор өтө көп билинбегени менен. Айтайын дегеним, любой бизнестин түр түрлөрүн ачып иштете берсеңиздер болот экен. Мына жакта домдор түшүп атат, нары жакта Элитстройдун катар катар түшкөн домдору бар. Сонун жерде да, кыскасычы ошол. Достор, бул жака бир аз эле жүрүп келесиздер, мына ушул домдун эле биринчи этажында болуп калат помещениябыз. Мына ушул жактан эле мындай лестница менен эле түшүп барасыздар. Анан мына жер жол болот экен, до конца Дадабай ата кафеси тарапка чыгып кеткенчи. Анан могул жакта дагы домдор бар, байкаңыздар. Кыскасы, сонун жер да, бизнес ачып иштетем дей турган болсоңуздарчы. Так, достор, помещенияга дагы келип калдым. Мына ушул домдун, мына портер турат го, ошо портердин ар жагында вход бар, лестница менен түшүп барасыздар помещениягачы. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган бизнес помещенияга дагы ушинтип келип калдым. Бул жанагы биринчи эшиги помещенияга киришүүчү. Анан бул жакта дагы бир эшик бар. Айтайын дегеним, бул жерде эки помещение сатыкка чыгып атат, экөө тең 200 квадрат метрден. Чогуу алсаңыздар болот же ээси отдельно деле сата берет. Бул жактан киргенде, мына бул биринчи помещение, 200 квадрат метрлүү, байкаңыздар, чоң болуп турат, высотасы жакшы, техпаспорту бар. Ну, если что, ипотека менен деле ала берсеңиздер болот. Вариант обмен жолдору дагы бар, ээсине чалып, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин экранга килтейтип, чоң кылып жазып койдум. Бул эшиктен киргенде бул биринчи помещение болуп атат, түшүнүп атасыздар. Бул биринчи помещение, 200 квадрат метр, техпаспорт бар. Так, анан экинчи помещенияга мына ушул эшик аркылуу киресиздер. Мындай жүрүп келгениңиздерде бул деле ошо 200 квадрат метр, экөө тең эле 200 квадрат метр экен. Так, ипотека жолу менен алсаңыздар болот. Квартираңыздар, машинаңыздар болсо, ээсине чалып айтып көрүңүздөр, балким, алмашканга макул болуп калат. Азыр погода начар болуп, бир аз ичи караңгы болуп атат, туура түшүнөсүздөр. Колдон келишинче обзорду берип атабыз. Мына перегородканын эле бери жагы болуп калат. Мына ортосун тососуздар кийин, если что, ушуну ала турган болсоңуздарчы. Экөөнү тең ала турган болсоңуздар, эки помещенияны теңчи, албетте эле жакшы скидка болот деп атат ээси. Андыктан эске алыңыздар ошону дагычы. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Үй, помещение издегендер ошончо азырчы, ошончо. Квадрат метри 850 доллардан бааланды, анан кеми бар, түшүрүп берет. Эгер эки помещенияны чогуу ала турган болсоңуздар, дагы жакшы скидка алат экен. Ээсинин номерин экранга жаздым. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер.